Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Бүгүн мен сиздерге WhatsApp аркылуу өтүлүүчү онлайн курс тууралуу айтып бермекчимин. Сабактар кандай форматта өтүлөт? Сабактар видео сабак түрүндө болот. Башкача айтканда, эртең менен видео сабак жана ошол видео сабакка жараша тапшырма жөнөтүлөт. Видео сабакты көрөсүздөр жана берилген тапшырманы чыгарып, админдин личкасына жөнөтөсүздөр. Тапшырманы аткаруу убактысы эркин. Башкача айтканда, эртең менен тапшырма жөнөтүлсө, кечки саат 19:00гө чейин тапшырмалар кабыл алынат. Ар бир аткарылган тапшырмага 1ден 10го чейинки балл коюлат. Айдын акырында темалар бышыктоо үчүн онлайн тест кабыл алынат. Онлайн тесттен өтпөй калган окуучу кийинки айды окуй албайт. Сабактар жумасына канча жолу болот жана башында бекер сабак өтүлөбү? Биринчи, экинчи сабактар бекер өткөзүлөт. Сабактар жумасына беш жолу өтүлөт. Ишемби, жекшемби күндөрү сабак болбойт. Материалдар кайсы класстан баштап өтүлөт жана кайсы китептерден тапшырмалар берилет? Бешинчи класстан 11-класска чейинки эң негизги ЖРТга керектүү болгон темалар каралат. Ал эми тапшырмалар СЭКОМ мекемесинин китебинен жана өзүбүздүн ойдон алынган эсептерден берилет. Бул курска катталбай эле сиздердин YouTube'дагы сабактарды эле көрүп даярданса эмне болот? Сиз бул курска катталуу менен күндө практикалык эсептерди өз алдынча чыгара аласыз, YouTube'дагы жабык сабактарды көрүүгө мүмкүнчүлүк аласыз жана ар бир айда онлайн тест тапшыра аласыз. Эгерде катталбасаңыз, анда жабык сабактарды көрө албайсыз жана практика жок болгондуктан, темаларды өз алдынча өздөштүрүп кете албайсыз. Курстун баасы канча турат жана төлөмдү эмне аркылуу ишке ашырабыз? Бир айлык төлөм болгону 300 сом. Төлөмдү бирдик катарында 0502 300 339 номерине терминал аркылуу же электрондук капчык, мобильный банкинг аркылуу салып, чекти сүрөткө тартып жөнөтүү жетиштүү болот. Эгерде терминал аркылуу салынса, кагаз түрүндөгү чекти, эгерде телефон аркылуу салынса, электрондук чекти же СМСти скриншот кылып жөнөтүү керек. Курс канча убакка чейин созулат? Толук курс негизи 5 айга созулат. Анын 3,5 айы математика болсо, калган 1,5 ай бир гана геометрия боюнча болот. Кошумча кызыктуу маалымат: күндө эсептер текшерилип, баа коюлат. Кийин ошол балдардын баары биригип кошулат. Эгерде кимдин баллы 87%тен ашса, ага кийинки айга скидкалар берилет. Скидка максимум беш окуучуга, минимум бир окуучуга берилет. Эгер ким курсту акырына чейин окуса, университетке өтүүгө жардамдар берилет. Башкача айтканда, кайсы университет жана кайсы факультетке өтсө бюджет болот, ошол боюнча консультация берилип турат. Курстар ар жуманын биринчи күнүндө башталат. Башкача айтканда, жаңы группада сабак биринчи күндөн баштап өтүлө баштайт. Эгерде сизге ушундай курс керек болсо, анда комментарийдеги номерге кайрылыңыздар. Ошондой эле бизде Студ дагы кошумча төмөндөгүдөй курстарына катышып, эң мыкты жыйынтыкка жетсеңиздер болот: компьютерди нөлдөн баштап үйрөнүү, орус тилин үйрөнүү, англис тилин үйрөнүү жана математика бешинчи класстан 11-класска чейинки мектептин материалдарын үйрөнүү курстары бар. Баардык курстардын баасы болгону 400 сом.